Мен дагы сиздерге сөз берип коеюнчу, кантип сүйлөбөсүң? Эми бул дагы сүйлөсө болот, анткени сүйлөп атат, тыңдаңызчы. Биринчи жолу келип атасыз. Саламатсыздарбы баарыңыздарга! Биринчиден, рахмат айтабыз сизге, ушинтип бизге ушинтип көңүл буруп, өзүңүздүн убактыңызды бизге бөлүп, ушинтип чакырып, бизди коноктоп, анан сыйлыктарыңызга да рахмат. Ошол сизге узун өмүр, бар болуңуз, дайыма ушундай болуп жүрө бериңиз. Биз ушу биринчи жолу келип атабыз, эми түшүнүп атасыз, биринчи жолу келип аябай жакты. Биз көп эле көргөнбүз, анан биринчи жолу музейге келип, ошол жайыл атабыз көрүп, бүгүн ошо таң калып, сүрөттөрдү тартып, ошол жакшы маанайда азыр отурабыз ошол. Рахмат, рахмат. Бар болуңуздар, бүгүнкү алган жакшы сыйлыктарыңыздар көп болсун, ден соолукта болуңуздар. Мынакей, азыр дагы бирөө, Асема сүйлөйт. Саламатсызбы! Сизге рахмат, ушинтип бизге көңүлүңүздү буруп, ушулардын баарын тактап айтып бергениңизге. Бизге бүгүн аябай кызыктуу болду сиздин ушул айтып бергениңиз, уккан. Ушинтип бизге сиз бизге айтып берип жүрө бериңиз, биз да келип турайлы. Сизге чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Сиздерди көргөндөн кийин дагы Панчоң районунан дагы келет деген үмүттөр бар, анткени бул жактан дагы Жайыл районунан көп келишет. Окуган окуучуларга биз дагы кур кетирбей, биз көбүнчө отличник менен ударный окуган окуучуларга берип койсоңуз да, негизи ушундай да. А бул жолкудан Панчоң району.